Бүгүн экс-депутат Садыр Жапаровдун атасы жерге берилди. 22 сентябрда жума күнү саат 11:00 экс-депутат Садыр Жапаровдун атасы маркум Нуркожо Жапаровдун сөөгү өзү туулуп өскөн Түп районунун Кеңсуу айылында коюлду. Эске сала кетсек, Жогорку Кеңештин депутаты Талант Мамытов Садыр Жапаровду атасынын акыркы узатуу зыйнатына катышууга мүмкүнчүлүк берүүнү сураганы менен эч кандай майнап чыкпай, Садыр Жапаров атасынын акыркы жүзүн көрө алган жок. Бишкектин 1-май райондук соту 2-августта Садыр Жапаровду 11 жыл 6 айга көчөтүлгөн тартиптеги абакка кескен. Жогорку өкүмдү шаардык сот күчүндө калтырган. Булак Назар Ньюс. Thank you.